Саламатсыңар балдар. Менин аты жөнүм Кыял Токтоналиева. Бүгүнкү өтүлө турган темабыз арда мүчөсү. Кээде багынкы сүйлөмдүн ар формасында турган баяндоочуна жатыш жөндөмүнүн да мүчөсү уланып айтылат. Маани жактан алып караганда, баш сүйлөмдөгү кыймыл-аракет багынкы сүйлөмдөгү кыймыл-аракеттен бир аз мурунураак болгондугун билдириш үчүн арда мүчөсү колдонулат экен. Арда мүчөсү кээде эрди, өрдү, ордо болуп өзгөрүшү мүмкүн. Бул жерде мисалдар берилген. Ардага мисал: айтарда, аларда, табарда; эрде, келерде, элдешерде, теберде; өрдө, көрөрдө, өчүрөрдө; ордо, ойлонордо, колдонордо. Бул слайдта арда мүчөсүнө мисалдар берилиптир. Биринчи сүйлөм: Нургазы киного тартылаарда Чыңгыз Айтматов менен таанышты. Демек, бул сүйлөмдө Чыңгыз Айтматов менен таанышты бул баш сүйлөм. Нургазы киного тартылаарда бул багынкы сүйлөм. Багынкы сүйлөмдөгү арда мүчөсү баш сүйлөмдүн багынкы сүйлөмгө караганда кыймыл-аракети бир аз мурунураак болгондугун билдирип турат. Кийинки сүйлөм: Келин кайненесинин батасын алаарда жүгүнүш керек. Демек, баш сүйлөм жүгүнүш керек. Келин кайненесинин батасын алаарда бул багынкы сүйлөм. Баш сүйлөмдөгү кыймыл-аракет багынкы сүйлөмдөгү кыймыл-аракетке караганда мурдараак болгонун арда мүчөсү аркылуу билдирилип турат. Бул слайдта эрде мүчөсүнө мисалдар берилген. Биринчи сүйлөм: Кеме пристанга келерде алдынан чыккан башка кемеге сигнал берди. Баш сүйлөм: алдынан чыккан башка кемеге сигнал берди. Качан? Кеме пристанга келерде. Демек, бул кыймыл-аракет алдынан чыккан башка кемеге сигнал берди деген кыймыл-аракет биринчи болуптур. Ал эми кийинки кыймыл-аракет кеме пристанга келерде. Ошондо эрде мүчөсү аркылуу бир баш сүйлөмдөгү кыймыл-аракет биринчи болгонун билдирип турат. Кийинки сүйлөм: Тамеки чегерде ден соолугуң жөнүндө ойлондуңбу? Бул сүйлөмдө дагы ден соолугуң жөнүндө ойлондуңбу бул баш сүйлөм. Демек, чегерден мурун ден соолугуңду ойлондуңбу деп биз биринчи баш сүйлөмдөгү кыймыл-аракет биринчи болгонун эрде мүчөсү аркылуу билдирилип турат. Бул слайд өрдө мүчөсүнө түзүлгөн. Демек, бул слайдта эки сүйлөм берилген. Биринчи сүйлөмдү окуйлу. Кино көрөрдө попкорн сатып алдык. Попкорн сатып алдык. Демек, баш сүйлөм. Кино көрөрдө багынкы сүйлөм. Баш сүйлөмдөгү кыймыл-аракет багынкы сүйлөмдөгү кыймыл-аракетке караганда биринчи болгонун өрдө мүчөсү аркылуу билдирилди. Кийинкиси: апасы уулун доктурга көрсөтөрдө тамагынын кызарып турганын айтты. Демек, тамагынын кызарып турганын айтты баш сүйлөм. Апасы уулун доктурга көрсөтөрдө багынкы сүйлөм. Баш сүйлөм багынкы сүйлөмгө караганда биринчи болгонун же болбосо кыймыл-аракети биринчи мурдараак болгонун өрдө мүчөсү аркылуу билдирдик. Бул жерде дагы сүйлөмдөр ордо мүчөсүнө түзүлгөн. Биринчи сүйлөм: Майы кызматкери машинени токтотордо таякчасын көтөрдү. Демек, таякчасын көтөрдү бул баш сүйлөм. Майы кызматкери машинени токтотордо бул багынкы сүйлөм. Биринчи таякчасын көтөргөнүн жана экинчи кыймыл-аракет бул майы кызматкери машинени токтотордо. Демек, бул жерде ордо мүчөсү аркылуу баш сүйлөм мурдараак болгонун билдирип турат. Кийинки сүйлөм жана акыркы сүйлөм бул окууну бүтүрүп доктур болордо Гиппократ антын бериш керек экен. Демек, Гиппократ антын бериш керек экен качан? Окууну бүтүрүп доктур болордо. Ордо мүчөсү аркылуу биринчи кыймыл-аракет Гиппократ антын бериш керек экенин биз ордо мүчөсү аркылуу билдирип турабыз. Балдар, ошону менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кайрадан көрүшкөнчө.